Барыңыздарга салам, урматтуу өзүм врачмын долбоорунун катышуучулары. Сиздер менен бүгүнкү онлайн консультациядан көрүшүп турганыма абдан кубанычтамын. Анда эмесе биз убактыбызды кетирбей онлайн консультацияга кирише берели. Кимдин эгер суроосу болсо, мен менен түзмө-түз байланышууну кааласа, колуңуздарды көтөрүп байланышка чыксаңыздар болот. Бийлик Айым, сизди угуп атабыз. Менде азыр беременмин, Кудайга шүгүр 2 балам бар. Анан менде 3 жумалыкта немеге УЗИге түшкөмдө уже эле угроза экен деп айткан да. Биринчи мен баштап эле угроза менен жүрөм да менче. Бирок эшем оорубайт деле, неме болбойт деле. Ошо биринчимде айылда болгонбуз. Анда ошо эшерим ооруган деле эмес, ушу 7 айлыкка жетейин дегенде неме схватка болуп төрөгөм да. Аныбыз бир күн жашап өткөн. Кийинкисинде бул жерде айыл жергесинде болгон үчүн жакшы мындай көзөмөл болбойт да. Анан 2 баламы ошо Москвада алып төрөгөм. Ал жакта жакшы алып, жакшы неме караган үчүн жакшы да. Бардыгын өздөрү көзөмөлгө алып, анан 2 бала кийинким дагы угроза болуп ошо сохранение болуп жаткан төрөгөм. Анан азыркысы да айылдабыз да. Эми бул жерде жакшы врач, жакшы неме көзөмөлгө ала турган эч ким деле жок. Ошо жакында эле бардым, эми 10 жумалыкпыз да. 3 жумалыгында барганда эле угроза экен деген. Ошону кандай кылсам болот, анан кандай витаминдерди ичсем болот деп неме кылгам. Ошо 2 баламды тең төрөгөндө жүрөгүндө недостаток менен төрөлгөн да. Эми порок эмес. Неме толук жетишпеген экен деп. Бирөөсү 6 айлыгында бүткөн, бирөөсү 1,5 жашында бүттү да. Жүрөгүн эмесчи. Ошондой немелер, симптомдор менен төрөлүп калат да. Түшүнүктүү. Атыңыз ким дедиңиз? Мейликан Айым. Мейликан Айым, негизи албетте бул ар бир төрөт, ар бир кош бойлуулук бул өтө эненин организминдеги өтө оор процесстер, өтө оор жүк. Анан сиздин башыңыздан өткөн окуяларга да албетте бардыгын түшүндүм. Бул өтө оор состояниялар. Анан бул жерде Мейликан Айым мындай өтө бир сверхъестественный эч нерсе жасоонун деле кереги жок. Угроза деген сөздү мен сизге кичине жөнөкөй тилде түшүндүрүп кетейин. Эми угроза дегенди бизде ар бир гинеколог баягындай коренной сөз кылып алган да. Эми ошол баягы матканын жайгашуусу, плоттун жайгашуусу кандайдыр бир өзгөчө боло турган болсо деле баарына эле угроза деп кое берет да негизичи. Бирок бул сөз деле негизи ар бир эненин жүрөгүн өйүтөт. Эми угроза деген демек угроза болсо дагы могу балам түшүп калабы, дагы бир нерсе болуп өнүкпөй калабы, же дагы эмне болуп калат деген аябай баягы эненин жүрөгүн оорута турган абал да негизичи. Анан бул жерде эне психологиялык жактан да жабыркайт. Ошондуктан сизге биринчи айтар кеңешим, угроза, аркы берки деген сөздөрдү укканда эч кыжаалат болбоңуз, өзүңүздү жакшы сезип атсаңыз, башка болуп атса, эң жакшы мындай психологиялык жактан күчтүү болуңуз. Биринчи сизге кеңешим. Экинчи сизге кеңешим, мынакей азыр 10 жумалык болсо дагы эмне препараттарды ичип атасыз данный момент, сиз өзүңүз айтыңызчы мага. Мен пока азыр учетко тура элекмин, себеби биз өзүбүздө жакшы текшербеген үчүн жакшы врач карай элекмин да. Ошо мындай Мейликан Айым, караңыз, негизи биздин энелердеги эң чоң катачылыктын бир нерсеси мындай да. Мен учетко тургандан кийин анан өзүмө кам көрүшүм керек. Мен учетко тургандан кийин анан ошо гинеколог бир нерсени жазса анан ичишим керек. Урматтуу Мейликан Айым, сиз учетко турасызбы, учетко турбайсызбы? Сиздин бала, ал сиздин бала. Сиздин ден соолук, ал сиздин ден соолук. Бул биринчиден. Сизде кош бойлуулук аныкталдыбы? Болду. Ошол учурдан баштап сиз өзүңүзгө кам көрүп, өзүңүздүн ден соолугуңузду карап, учетко турганга эгер ишеничтүү болбой атса, ишенген врач табып, аракет кылыш керек. Бул биринчи нерсе. Эми мынакей 10 жума өттү арадан. Эң көп негизи катачылык ушул 10 жума, эң баягы алгачкы 10 жумалык бул баланын плоттун пайда болуу, анын өнүгүү, баягы органдардын пайда болуу учурлары да. Бул учурларда бүт анализдерди көрүп, жетишсиз витаминдерди толуктап туруу бул өтө чоң мааниге ээ да, көрдүңүзбү? Бирок сизде ар кандай шарттардан улам, жакшы врач таба албай калып, жетише албай калып же башка учурлар болуп бул нерсе болбой калыптыр. Эми бирок азыр сиздин жасай турган нерсеңиз эң биринчи кадам бул албетте
учетко турасыз ал нерсени. Сама собой кандай врач болобу, эмне врач болобу, себеби эртең төрөткө келгенде маселе болбош үчүн. Экинчи, бүт анализдерди көрүш керек. Сиздин организмиңиздеги баардыгын текшериш керек. Инфекция жокпу, фолиевая кислотанын деңгээли кандай, анемия жокпу, бөйрөгүңүздүн иши жакшыбы, преэклампсия, аркы берки состояниялардын риски жокпу. Бүт ушул анализдериңизди бир сыйра көрүш керек. Анан ошого жараша сизге индивидуалдуу түрдө мен витаминдерди жазышым керек. Мынакей, бейли канай, муну мындай дозада ичесиз, муну мынча мөөнөт ичесиз, муну мынча ай ичесиз. Мисалы менин практикамда көп кош бойлуу аялдар ушул көзөмөлгө жазылып, походу гинекологуна деле барып, ал гинеколог өз ишин жасай берет мисалы. Бирок именно мага келгенде көпчүлүк учурда витаминдер боюнча кайрылат да. Себеби дегенде кош бойлуу учурда эненин организми эки адамга иштеп баштайт. Плотко анан өзүнөчү, көрдүңүзбү? Ошон үчүн ошонун айнында баягы жүрөктүн өнүкпөй калуусу, порок сердце болуп калуусу, бүт ушул бала аутизм болуп төрөлүп калуусу, мезин өнүкпөй калуусу бүт ушул азыркы учурдан бүт көз каранды да, көрдүңүзбү? Кош бойлуулукка көңүл буруш, мамиле жасабаш керек. Өзүңүз айткандай, мына Москвада жүргөндө, Россияда жүргөндө жакшы ухот болгон үчүн баары жакшы болуп өттү да. Эми азыркы үчүнчү кош бойлууңуздун ухотун Москваныкынан да жакшы кылышыбыз керек да, биздин задача. Көрдүңүзбү? Мына ошондо сиздин эч кандай кыйналбаган абалда, баары идеалдуу абалда уже төрөйсүз. Бул жерде эми сизге эмне кылабыз? Жана айтып кеткендей, биринчи бүт анамнезди көрөбүз, сиздин мурунку өткөн баардыгын. Андан кийин анализдериңизди көрөбүз. Андан кийин уже мен сизге индивидуал түрдө өзүм жазып берем полностью витаминдерди. Анан аларды ичип баштайсыз. Кош бойлуулук учурундагы тамактануу боюнча нормативдерди, кантип тамактаныш керек, эмне кылыш керек, бүт сизге түзүп берем ошонун баардыгын. Мунун баардыгы тилекке каршы могу канал аркылуу онлайн консультациядан кылуу мүмкүн эмес. Себеби дегенде күн сайын иштешүү керек болот. Күн сайын сизде жаңы симптомдор пайда болот, мындай абалдар болуп атат, тигиндей абалдар болуп атат деп айтасыз мисалы. Ошондуктан мунун баардыгы жеке көзөмөл алкагында жүрүш керек. Көрдүңүзбү, мейли канай. Анан ошонун баардыгын жасагандан кийин, баардыгын жасап бергенден кийин уже сиз по ходу гинеколог, мен сизге өзүм айтам, кайсы гинеколог баш керек, каерде жакшы, эмне кыласыз, полностью барып по ходу көзөмөл кылдыртып, идеалдуу абалда эмне төрөтүңүздү өткөрсөк болот да, көрдүңүзбү? Бул жерде ошондуктан көпчүлүк энелер бир эле гинеколог менен чектелет дагы. Ошо гинеколог мисалы эмнени айтса эле ошо менен чектелет да, ошонун айынан деле кош бойлуулук баланын өнүгүү процесси начар өтүп калат да. Эми мен сизге айтып кетейин. Негизи дүйнөлүк гинекологдор эмне дейт? Кантип сизде азыр негизги суроо, доктор, мен жакшы гинеколог таба албадым. Негизи витаминдерди ичишим керек болчу. До сих пор 10 жума болсо да иче албай атам деген суроо болуп атат. Негизи дүйнөдөгү гинекологдор эмне дейт? Дүйнөдөгү гинекологдор айтат: кош бойлуулук учурда сенин организмиң идеалдуубу? Угроза барбы? Угроза жокпу? Өзүңү сонун сезесиңби, сезбейсиңби? Обязательно 5 витаминди ичишиң керек деп айтат. Ал кайсы нерсе? Алар 5 препарат эмне алар? Биринчиси бул витамин D, экинчиси бул омега 3, үчүнчүсү фолиевая кислота, төртүнчүсү ядомарин, бешинчиси темир. Бул бешөөнүн хочешь, не хочешь ичиш керек да, ар бирини, көрдүңүзбү? Бирок мен эмне деп айтам? Чтобы сизге баардыгы идеалдуу болуш үчүн муну тупо эле аптекага бара калып эле доктор Турабеков могу 5 витаминди айтты эле, берчи мага деп эле иче бербеш керек. Себеби дегенде мунун дагы дозасы сиздин организмге карата иштелип чыгыш керек. Инструкция жазылган доза эмес, именно сиздин состоянияга иштелип чыгыш керек. Сиздин анализдериңизди көрүп, анамнезиңизди көрүп, диагноздарыңызды тактап, мурунку кош бойлуулуктар учурундагы нерселерди көрүп, баардыгын изучать этип, анализ кылып, ошонун негизинде анан сизге индивидуалдуу түрдө аныкталыш керек. Көрдүңүзбү? Анан аларды ичип атканда именно оригинальный препараттарды гана ичиш керек. Себеби дегенде азыр бизде көпчүлүк энелер дженерик препараттарды ичкенин айынан анемиясы айыкпаган абалда төрөй беришет. Ойлошот, эне кыйратып атам, мен баардыгын ичип атам. Сечебиптердин дарыларын ичкен энелер бар, кош бойлуу болуп алчу, баардыгын сонун кылып атам. Мына врачым айтты эле, муну жазды эле, ичип атам го деп эмне жүрө беришет да, көрдүңүзбү? Ошондуктан бул жерде жөн эле витамин ичүү эмес, именно сиздин балаңыз үчүн, сиз үчүн коопсуз болгон, эффективдүү болгон оригинальный препараттарды ичүүгө аракет жасаш керек. Көрдүңүзбү? Мына ошондо гана сиздин кош бойлуулук учуруңуз идеалдуу жүргүзүлөт. Анан витаминди ичип атам, баарын кыйратып атам, баарын кылып атам деп отура берүү тоже туура эмес. Себеби дегенде кош бойлуулуктун ийгиликтүү өтүүсүнүн
20% ошол сиздин ичкен препараттар камсыздаса, 80% бул сиздин жашоо образыңыз, сиздин тамактанууңуз, сизге кам көрүү, сиздин психологиялык абалыңыз, бүт ушул нерселер дагы эмне ошонун ичине кирет да, көрдүңүзбү? Витамин ичтим, болду, башка нерсесин мен не болсо боло берсин деп жүргөн тоже болбойт. Сиздин учурда, кош бойлуулук учурда эне максималдуу түрдө стресс албаш керек. Максималдуу түрдө жашоо образы идеалдуу болуш керек. Анын тамактануусу сбалансированный болуш керек. Мына ушул нерселерди эгер аткара турган болсок, биздин улутубузга дени сак балдар төрөйсүздөр да, көрдүңүзбү? Түшүнүктүүбү? Түшүнүктүү. Ошо УЗИде жазган йодофал эле жазган да, йодофал менен утрожестан жазган. Азыр бир гана ошону неме Эми атам. ал препараттар сизге йодофол негизи не доказано препарат да. Көрдүңүзбү? Йод менен фолиевый кислотаны бириктирип жасап койгон, бирок эч ким жүргүзгөн эмес. Ошо йод менен фолиевый кислотаны бир кылып жасаганда ошолор кандай эффект берет, эмне эффект берет? Эми фарм компания келет дагы, гинеколог айтат да, урматтуу гинеколог, йод менен фолиевый кислотаны бир чыгардык. Бүт сага келген кайрылган УЗИстерге деле айтып берет, ушуну назначение кылгыла, сатылсын деп. Анан сиз аласыз да барасыз, ушундай да. Бирок кош бойлуулук учурда ар бир препаратты өз-өзүнчө ичиш керек да. Эч жанагындай аралашмасын ичпей эле коюш керек, көрдүңүзбү? Ошондуктан мен жеке көзөмөлүмдө сизге карай, сиздин организмге карай индивидуалдуу түрдө подбирать этем. Бардыгы под контролем болуш керек, анын бардыгы. Сиз аларды ичип аткандан кийин 3 айдан кайра анализде көрүшүбүз керек. Көтөрүлдүбү жана организмиңиздеги витаминдер баары жакшыбы? Бооруңузга күч келтирген жокпу? Бөйрөгүңүзгө күч келтирген жокпу? Көрдүңүзбү? Бүт ошол факторлорду изучать этип, анан бардыгын идеалдуу жүргүзүш керек. Ошондо кимге кайсы неме кечээ менин группага кошкон Ошого кайрылып айтасыз. Мен доктордун 6 айлык көзөмөлүнө катталам. Кош бойлуулук учурумду доктордун көзөмөлү менен ийгиликтүү өткөргүм келет деп жазсаңыз, уже сизге дагы да кенен маалымат берип, айтып, түшүндүрүп, эмне болот, кандай жүрөт, каяктан болот, бүт сизге айтып берет. Макулбу? Буйруза баары жакшы болот. Угроза дегенге кыжалат болбоңуз, Эң башкысы стресс болбой, баарын идеалдуу кыла турган болсок, сонун абалда төрөп аласыз буйруза. Рахмат. Все, анда жакшы караңыз. Эфирибизге бөлүнгөн убакыт да аягына келип жетти. Кимдин суроолоруна жооп бере албай калган болсом, кийинки эфирден жолугушканча амандыкта туруңуздар. Кийинки эфирде дагы ошол бүгүнкү эфирде суроо бере албай калган катталуучуларга жооп бергенге аракет жасайбыз. Анда эмесе көрүшкөнчө амандыкта туруңуздар. Буйруза бул жума алкагында дагы сиздер үчүн жаңы сонун контенттер, видеороликтер баардыгы чыгарылмакчы. Барыңыздарга ийгилик, амандыкта туруңуздар.